Мисалы, мен азыр эч мен андан калган уйларымды талаага айдагым келбей калды. Азыр ушу карап, мен эми кечке эле уйдун малдын артынан жүрө албайбыз да, тиргилигибиз бар башка. Айдап коелу дейсиң, урудан коркосуң. Азыр мен, мисалы, калган уюмду мен сыртка чыгара албай калдым. Ушу мынтип эле королоп эле, ушу бир сааттан кийин баламды жөнөтөм, бир сааттан кийин кызымды жөнөтөм, карап келип калып, а үйдө тиргилигибиз калат, мисалы, мал менен. А мурун деген айдап койчук жакшынакай эле, кечинде тосуп алчык. Биз күздө жоготтум мен. Күздө деген эме, чөп деген жөн эме болчу, элде тыгылып эле турган учур болчу. Мен айланаман эле жоготуп үйдү, айланаман эле чабарадан чыгардым, кечке маал эле жок, таппай калдык. Мен айланадан эле жоготуп үйдүм. Тияка бияка оттоп кетти, оттоп кетти десең да, же тоодон жоголду десең да, и өлдү житти дейсиң. Жок, мен айланадан эле, ушу чабарабыздын сыртынан эле жоготуп үйдүм мен. Андан кийин артынан кууп издеп, 4 ай издедик, жок, таппай койдук.